Салам, достор, силер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн бул жерден электронная почта жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка электронная почта жазасыңар, ортоңку эки сапка окшош пароль жазышыңар керек. Ал эми могу код приглашения деген жерге описаниядагы ссылка аркылуу кирсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтө берсеңер болот. Жана могу эң астыңкы проверочный код дегенди эле туура жазып койсоңор, регистрациядан өтүп, андан ары өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер. Бул жерден аккаунтка киргенден кийин мындай бир колесо фортуны айлантсаңар болот. Ал үчүн могу кызыл кнопканы басышыңар керек жана көргөнүңөрдөй, колесо фортуны айланып жатат. Ушул жерден, токтогон жерден мага акчасы менин балансыма түшөт. Көргөнүңөрдөй, мага 20 цент түштү. Бул жерде андан сырткары VIP 1ди сатып алуу үчүн 7 доллар салуу керек. VIP 1дин баасы 7 доллар турат. Күнүнө 2 доллар 20 центтен тапсаңар болот. VIP 2нин баасы азыр могу жерде жазылып эле басылбай атат могу жер. VIP 2нин баасы 17 доллар турат экен, күнүнө 5,5 доллардан тапсаңар болот. VIP 3түн баасы 50 доллар турат, күнүнө 16,5 доллардан тапсаңар болот экен. Бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акчаны салуу үчүн дом деген жерди басканда, перезарядка деген кнопканы басасыңар жана бул жерден каалаган криптовалютаны тандап алып, ошол менен төлөй берсеңер болот. Мисалы, USDTны тандап, эмнегедир басылбай атат. Мисалы, USDTны тандагандан кийин ушул адрести копировать кылып аласыңар дагы, ушул адреске ушул криптовалютаны которуп, бул жерге кирип, могул сары кнопканы басасыңар. Андан кийин текшерип туруп, балансыңарга акчаны салып коюшат. Ал акча түшкөндөн кийин бул жерден VIP 1 алынып калат дагы, заданиясын аткаруу үчүн задача деген кнопканы басасыңар жана ушул жактан завершить деген кнопканы басып койсоңор, задание автоматтык түрдө аткарылып калышы керек. Көргөнүңөрдөй, завершение успешно деп чыкты. Бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. Команда деген бөлүмдү бассаңар, өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Ушул ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ушундан силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровень 13%, экинчи уровень 2% жана үчүнчү уровень 1%. Эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен чыгаруу үчүн Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Ал үчүн биринчиден Trust Wallet кошелегине кирип, адрести копировать кылып алышыбыз керек. Получить, копировать. Эми артка ушул сайтка киребиз дагы, бул жерден отзывать деген кнопканы басабыз. Квота деген жерге канча акча чыгара турган болсок, ошону жазабыз. Мен 2,20 долларды VIP 1ден тапкам жана 20 центти жанагы колесо фортунадан тапкам, ошол үчүн 2,4 деп жазам. Ортоңкусуна азыркы адрести коебуз, эң астына паролду жазып туруп, подтверждать деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, акча чыгарылды. Эми болсо мен ушул акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 70,85 доллар бар экен, достор. Балансым 73,25 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.